Эмнеге жашынышат? Эмнеге эшиктерин бекитип алышат? Журналисттерди, үй бүлөсүн эмнеге киргизбейт ал жерге? Мына мен суранам азыр, мени киргизсин бул жака. Мен көрүп чыгайын. Атайын Таластан келдим. Сот адилети болсун. Эч болбосо бир туугандарың киргизбейби? Э, кагылайын эй. Ушул Өмүрбек ушундай түрмөгө жата турганга татыктуу жигит беле? Бул эмне деген шумдук, айланайындар? Биздин үнүбүздү ким угат? Ким угат? Эл угат, эл угат, эл угат. Айланып кетейин, алтындарым. Бүгүнкү келип ушинтип Өмүрбегиңерди колдоп келгениңерге дагы бир жолу ыраазы болом. Рахмат, алтындар. Баарыңарга ден соолук каалайын. Анан үмүтүбүз аткарылат деген үмүт менен туруп туралы. Балким, могул милиция балдардын эмеси чыгып кетер. Үй бүлөсү кирсин, апасы кирсин, бир туугандары кирсин. Хотя бы бир туугандары кирсинчи, айланайындар, үй бүлөсү кирсинчи. Балдары, мына аял эшиктин алдында турат жалдырап. Кире албай жатышат. Кирсин, соттогулар уксун. Кана, үн чыгарып коелучу, добушубузду чыгарып коелучу. Кирсин, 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 кирсин. Азаматсыңар. Апа, сарсанаа болбоңуздар. Буюрса, мына бир сааттын ичинде чыгат. Байкеси чыгат. Чыгат ушул жерге. Ал адам таза адам, чыгат. Азаматсыңар. Дагы. Баардыгы чогуу. Бирге баштандык. Баштандык. Баардыгыбыз. Баштандык. Баштандык. Эмнеге жашынышат? Эмнеге эшиктерин бекитип алышат? Журналисттерди, үй бүлөсүн эмнеге киргизбейт ал жерге? Киргизсин! Үй бүлөсүн киргизсин! Журналисттер кирсин! Мындай тополоңго, баскынчылыкка учураганда ким жардам берди? Өмүрбек Токтогулович жардам берди. Анан ушундай адамды зымтордун ар жагына камап койгону бул акыйкатсыздык, акыйкатсыздык. Мен именно Кумтөр боюнча мен ишенбейм ушундай келишимге барды же болбосо дагы бир иш кылды деп айтканына. Ушул саясатчылардын арасынан Кыргызстанда эң эле таза, эң эле төбөсү көтөрүлгөн, биз сыймыктанган бир гана уулубуз бар, бул Өмүрбек Токтогулович. Мамлекетибиз 30 жылдан бери чарчап бүттү. Эми ичине болбойт дейбиз, алыстык болбосун. Пайдасына чыгып атат. Эмне үчүн бүгүн ошол 16 000 гектар жерди кайтарган адам бүгүн темир тор артында камалыш керек? Мен буга каршымын бул жерде. Бул туура эмес, адилетсиздик. Өзүңүздөр көрүп атасыздар. Буга чейин мен деген саясий ишмерлер, маданият кызматындагы профессорлор, көптөгөн Жогорку Кеңештин депутаттары дагы бул боюнча айтып чыгышып атат. Бабановдун Кумтөр боюнча.